Biz bularni aksiya promo deb qo'ydik. Эмнеге? Chunki aksiyani ustiga aksiya bo'lgani uchun shunaqa nom qo'ydik. Сен кыргызча да сүйлөй белең? Ооба. Анда кыргызча эле маалымат берели биздин мекендештерге. Ha, макул. Бизде ушундай акциялар болуп атат. Бул футболкалардын продукттун баары 790 рубльдан болот жана 3000ден өйдө өткөн шымдарыбыздын баасы бүт баары 1500 рубльдан болуп атат. Жана двойкалар, рилинг двойкалардыкы и батниктер жана калса почти бүт кийимдерге акция болуп атат азыр бизде. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы жалпыңыздар? Урматтуу Москвадагы мекендештер, бүгүн биз Москва шаарындагы Текстильщик метросуна келдик. Бул жерде Карга деген магазин тартканы келдик, туугандар. Азыркы учурда акциялар, арзандатуулар болуп атат. Баарыңыздар назар салыңыздар видеого, карындашыбыз толук маалымат берсин. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы, келиңиздер. Бизде ушундай акциялар болуп жатат. Футболкаларга жана калса шымдарга, батниктерге, болушу бүт кийимдерге акция болуп атат. Түшүндүрө кетсем, бул футболкалардын өзүнүн баасы 1700 болгон, азыр 990 рубльдан болуп атат. Экөөнү алсаңыздар, үчүнчүсү белекке болот. Андан кийин ветровкаларга келе турган болсок, булардын бүт баары, көрсөңүздөр болот, мынакей, эски баасы 3500 болгон, а скидка менен болгону 1500 рубльдан болот. Мынакей. Ар кандай цветтери бар жана калса ошондой кардигандар, булар эле акцияга кирет. Булардын бүт баары 1490 рубльдан болот. Андан кийин спортивный шымдарга келе турган болсок, булардын баасы, эки баасы 2700дөн болгон эски баалары, скидка менен булар баары 1500 рубльдан. Так, ар кандай түстөрү бар, размерлери бар жана калса ар кандай бренддин шымдары. Размерлер баардыгы эле барбы? Ооба, бүт размерлер бар. Жана калса ушундай двойкаларыбыз бар. Баасы түстүү булар, э? Ооба. Оригинал. Ооба, холодок. Булардын баасы 5500 болгон, скидка менен болгону 2000 рубльдан алсаңыз болот эле. Аябай сонун скидкалар болуп атат экен, машалла. Батниктер, булардын баасы деле 3500 болгон мурунку баалары, көрсөңүздөр болот. Булар деле скидка менен болгону 1990 рубльдан. Ар кандай бренддин Бул дагы батниги. бренд популярный болуп окшойт, Ооба. көп эле. Гуччи, Барбари, бүт бренддин батниктери. Оригиналдар булар дагы. Ооба. Бут кийимдерге келе турган болсок, ушул төрт ряддын бүт баарына 20% скидка болот. Мына булардын. Линиктер. Анта, бул оригинал, булардын баары. Анта, линд, оригинал, урматтуу мекендештер, шашылып калыңыздар. Көрсөңүздөр болот, размерлери 39дон 44кө чейин бар. Ар кандай расцветкасы, өтө качественный бут кийимдер. Булардын бүт баарына, төрт рядка скидка. Туугандар, мына кроссовканы карасаңыздар, бул жерде размерлердин баардык түрлөрү бар экен жана сиз издеген кроссовканы табат экенсиз. Мына карасаңыздар, ценасын карасаңыздар, арзан, өтө арзан, 990 сом. Ооба, болгону. Жана батниктер, могулар холодок батниктер, бүт баары, булар дагы 1500 рубльдан болот. Эски баасы 2500дөн болгон. Мындай расцветкалары бар. Ар кандай бренддин Мына футболка. батниктери. Сонун футболка, туугандар, салкын. Ушундай болгону түстөрү бар. Почти 1500 сомго алат экен да. Ооба. Өздөрү булар 2000дөн болгон да. 2500дөн болгон батниктер баары болгону 1500 Нормально. рубльдан. Өтө сонун арзандатуулар болот. Ооба, ушул футболкалар, мынакей, көрсөңүз болот. Булар мындай түстөрү менен, ар кандай расцветкасы бар. Булар деле акция менен, экөөнү алсаңыз, үчүнчүсү бекер. Өзүнүн баасы, айта кеттим, 1700 рубльдан болот, бирок бирөөнү алсаңыз 990 рубльдан, экөөнү алсаңыз, үчүнчүсү бекер. Андан кийин шымдар, джинсылар, булардын баары 3500 болгон, акция менен болгону булар дагы 1500 рубльдан болот. Тут кандай түстөрү, мындай түстөр деле бар, серый экен. Булардын баары акцияга кирет. Жана болсо рубашкаларды айта кетсем, рубашкалардын өзүнүн баасы 2500дөн болгон. Эт, мына футбол рубашкалар экен да булар, э? Ооба, булардын скидка менен баасы болгону 1500 рубль. Мынакей, көрсөңүздөр болот. Өтө качественный рубашкалар бүт баары. Мынакей, ушундай акция Как раз болуп жатат. сезон келди, туугандар. Мына биз да спортко өттүк уже, сиздер дагы келиңиздер. Мынакей, ушундай акциялар болуп жатат биздин магазинде. Бул акция 3 күн болот: 10-, 11, 12 числосу болот. Ошентип кетип калыңыздар. Адрес: метро Текстильщики, бешинчи выход, ориентир Ростикс. Баарыңыздарды күтөбүз. Ооба, достор, видеону көрүп жаткан болсоңуз, анда кичипейилдикке группалар менен таратып, жакшы сөздөр жазып, лайктарды басып, бизге катталып койсоңуздар, буюрса, келип, сонун болуп кийинип кетиңиздер, туугандар. Баарыңыздарды күтөт буюрса. Видеонун акырында адрестерди көргөзүп коебуз, кайсыл жактан келет ошо. Туугандар, аман болуңуздар, тынч болуңуздар, Алланын сактыгында, коргондо болуңуздар. Ассалам алейкум жалпыңыздарга. Адрестери: метро, Текстильщики, метро бешинчи выходдон чыгасыздар дагы, 1 мүнөттүк жол келесиздер. Мына башта KFC болгон, азыр Ростинг болуп өзгөрүптүр. Анда басыңыздар, чогуу барайлы. Урматтуу мекендештер, Карган, Москва, графиги 10дон 10го чейин, без выходной келе бересиздер, сиздер үчүн эшик ачык. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.